Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Кош келдиңиз, кубанычтамын сизге. Рахмат, бирге болсун. Урматтуу Хазирети муфтий Абдулазиз кары, урматтуу Тойгонбай Жорабаевич, сиздер менен жолукканыма кубанычтамын. Абдулазиз кары, сизди Кыргызстан мусулмандарынын кезектеги сегизинчи курултайында Азирети муфтий болуп жаңы кызматка шайланышыңыз менен чын дилимден куттуктаймын. Кыргыз Республикасы светтик, көп конфессиялуу өлкө, анын 90 пайызын мусулмандар түзөт. Башка диндерге карата ислам дини толеранттуулукка, сабырдуулукка, айкөлдүүлүккө чакырат. Демократиянын урааны менен өлкөгө түрдүү агымдар кирип келди, аны менден жакшы билесиз сиз. Натыйжада исламдын ичинде хизбутту, салафитти, таблиги жамааты жана башка канчалаган бир топ жамааттар пайда болуп кетти. Ар кимиси өз көмөчүнө гүл тартып, меники туура дешет. Эми алардын башын бириктирип, ынтымакка чакырышыңыз керексиз. Азыр шаарларда болобу, айылдарда болобу, билимдүүсү деле, билимсизи деле башка улуттун кийимин кийип, көчө кыдырып, динди айтып жүргөнүн көрүп жүрөбүз, баарыбыз күбө болуп атабыз ага. Коомчулук арасында жат маданияттын, чала сабаттуулуктун кесепетинен бүгүнкү күнү ислам дини элдин көзүнө жаман көрүнүп, эл башка баалуулуктарга, башка жаңы диндерге ыктап кетүүдө. Эми албетте баары эмес, эми саналуу бир бөлүгү ошондой болуп атканына күбө болуп атабыз. Өткөндө өзүңүздөр күбө болдуңуздар, Арыстан Алай каза болгондо бир молда аны баягы кыргызча айтканда табалап, каапыр өлдү дегендей сыяктуу бир сөздөрдү айтты. Бул абдан жат көрүнүш, бул туура эмес, таптакыр. Пенденин пендесинин Кудай өзү билет, кимиси каапыр, кимиси мусулман экенин. Аны биз, пенделер, бири бирибизди сен каапыр, мен мусулман деп мындай күнөөлөгөнгө эч кандай акыбыз да жок, муну менден жакшы билесиздер. Дагы бирөөсү айтат, аялдын эти көрүнсө, базарда эт кымбаттайт деп, ушундай дагы бир молдолор болду. Дагы бирөөсү бир туугандын балдары бири бирине үйлөнө берсе болот деген дагы сөздү айтты. Бул абдан чала сабаттык деп эсептейм мен. Ислам мындай нерселерге чакырбайт, мындай болбойт. Ошондуктан муну карап, өзүңүз бир чара көрүүчү кадамдарга барып, тарбияга салыппы же болбосо сабаттуулугун жогорулатып, ушундай иштерди алып барсаңыздар, жакшы болот эле. Мындан башка бир ысырапчылык жөнүндө жарлыкка кол койдум элем. Сиздерге рахмат, түшүндүрүү иштерин жакшы жүргүзүп бердиңиздер, бирок бул ишти токтотпоштон улантышыбыз керек. Кечээ жакында соц тармактардан көрүп калдым, Кара Көл шаарында тургундардын баягы көрүстөндөргө күмбөз койбой, баягы кымбат баалуу материалдар менен мраморлор аркылуу эстеликтерди орноткондон баш тартып, ошо ислам дининдеги салтка өткөрдү. Демек, мындай карап көрсөк болот экен да, баары жасасак. Ушул жаатта дагы тыгыз иш алып баралы. Сиздер айтыңыздар, мамлекет тараптан кандай жардамдар керек болсо, биз колдоп берели. Урматтуу Азирети муфтий Абдулазиз мырза, анда сөз кезегин сизге берейин. Мээримдүү, ырайымдуу Алла Тааланын ысымы менен. Алла Таала мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбызга салату саламдар болсун. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, берекелүү болгон 11 айдын султаны болгон ыйык Рамазан айында кабыл алгандыгыңыз үчүн Алла Таалам сизден ыраазы болсун. Кудай Таалам ишиңизге ийгилик, береке берсин. Учурдан пайдаланып, береке болгон ыйык Рамазан айы менен куттуктап кетемин. Кудай Таалам туткан орозоңузду кабыл кылсын. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз айткандай, бүгүнкү күндө өнүгүү мамлекетибизде дин эгемендүүлүгүндө, мына сиз келгенден кийин дин эгемендүүлүгүндө алгылыктуу иштер болду. Анын катарында өзүңүз баса белгилеп кеттиңиз, мына ысырапкерчиликти жоюу боюнча дагы сиздин тапшырмаңыз менен жер жерлерде алымдар кеңешинен кербендер уюштурулуп, калкыбызга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө калкыбыз ысырапкорчулуктун зыяндуулугун кадыресе билип калды.